Бирөө айтат: «Мен китеп окугум келет, бирок китеп алганга тыйыным жок», — дейт. Ошол убакта бирөөдөн акча алып туруп, кийин бербей койсом болобу? Жок, бул бериш керек, албаш керек. Же алып туруп, кийин бербейм десек болобу дейт. Антип айтсаң болот. Алып туруп, кийин бербейм, мага азыр берип тур, кийин бербейм десең, анда жөн эле сураган, ачыктап алыш керек башында. «Таксыр, сизден китеп алам же алып бериңиз, же ушул китепти алып алайын, сизге сооп болот», — десе болот. Эми азыр андай деле кыйынчылык болбой калды, китептер, кудайга шүгүр, көп эле, окуй берсеңиз боло берет. Бирок илимге жаңы кирип аткан учурда ушундай сугалактык болот да, китептердин баарын чогултуп алсам дейсиң да. Мен айтып бергем силерге Салижан Жигитовдун бир сөзүн. Салижан Жигитов деген немеге барыптыр, Ошко барса, бирөө үйүнө китептер жыйып алыптыр: Айтматов, Төлөгөн Касымбеков, дагы паланча, Пушкин, дагы бирнеке. Ушулардын баарын жыйып алып туруп, ушулардын баарын сатып алдым деп аттанган экен. «О, жакшы кылган турбайсыңбы, жакшы экен, жакшы экен. Эми жакшы бир мээ сатып ал», — дептир. Ушунун баарын окуп түшүнө турган жакшы бир калле сатып ал, ушунун баарын окуй турган сыңарындай. Ошон үчүн бар китепти окуй берсек, анан калган китеп келе берет. Урматтуу бир тууганым, китепти жыйып алган менен окубасаң, анда ошол китеп кор болот.